Мыйзамында жазылган. Бийлик бул эл. Өлкөнүн жетекчиси өлкөнүн кожоюну пайда болгондо чечилет. Бизге ишеним пайда болгондо чечилет. Государство коррумпированный, биринчиден аягына чейин коррумпированный. Мен билип аткан чындык азыр айтылбаса. Алтын ушул жерде азыр сактап турабы же колдонуу керек деп чын жерде байланып жатканын көрдүм, карыздыктын артып жатканын көрдүм, акыйкаттын алсырап жатканын. Бул эмне, байке? Бул эмне? Жашыл маскачындар эмнеге мынтип атасыңар баарын тең, элдин баары? Номер 40 78-участкада мына ушундай көрүнүштөр болуп атат. Байке, ким силер, карабайсыңар, тигилер эмне кагаздарды алып барып алып, элдин баарын каптатып. Еще кабинет ачып берип коюп турсуңар го. Муякта жашыл маскачандар, каалаган партияңарга шайлагыла, эч кандай коркпогула, ичинде эч кандай эч ким силерди кармабайт, көрө албайт. Көрүп тургандай, бул жерде маска менен 2000 сомдон көрүп атасыздар, урматтуу кыргызстандыктар жана башка партиянын өкүлдөрү. Бул жерде ар бир голосту сатып алып атат Биримдик партиясы. Бул жерде белгилери коронавирус деп турат, ошодон билишет экен. Урнанын тегерегинде отурган бардык адамдар 3-4 Биримдиктин адамдары экен. Ушуну бил. Мынакей, форма 2-ны муну таратып атышат бул жерде. Көрүп алыңыздар. Кандайсыз, Айда эже? Баардык жолуккан тааныштарың, аларды кетип кимдерди айтып кой, макулбу? Давай. Мынакей, мына списоктарды карап атышат. Жөн эле тартып атам. Эже, сизде атайын бир тизме барбы, шайлоочулардын, аймактын шайлоочуларынын тизмеси барбы? Атайын белгилеп атасызбы, кандай? Келди кеттилерди эметебиз да, өзү кошуна-кошуналардын келгендерин баардыгы. Эже, сиз бул эже менен кошунасызбы, кандай? Кошуна. Кошунабыз да. Эже, токтоп карап койсоңуз, мен Клок эжеден эме журналист болом. Эже, сизде атайын бир тизме барбы, эме шайлоочуларды алып келгенге? А сиз кандайча, сиз аны, сиз колуңузда азыр дептер туруп атпайбы, белгилеп атпайсызбы, кандайча? Мен өзүм ишимди өзүм өткөзөм. Жок. Каалагандай кылам. Ошон жок, ошолорду сиз домкомсузбу, кандай? Сиз кайсы партиядансыз? Чоң кыз? Сиз кайсы партиядансыз? Сиз эмне белгиси белгилеп жүрөсүз? Сиз кайсы партиядансыз? Партиядансыз да, ошон үчүн бияка келип неметип атасыз да. Мына булардын списоктору. Вы знаете, да, что это незаконно? Вот надо привлечь ее к ответственности. Вот эта девушка, вы почему здесь находитесь? Ну вы же можете, когда вас позовут, подойти. А где в законе написано, что 1,5 метра вы должны находиться? Такого же нету. Вы стояли рядом и ждите. Идите. Вы почему меня руками трогаете? Чоң жигит эми эртең менен эме кылбайт. Вы мне объясните, пожалуйста, почему человек в непосредственной Давайте, близости? не надо меня снимать. Почему вы вот такие вещи сейчас позволяете себе? Вы не надо. трогаете меня руками? Вы почему меня Вы что, трогаете? специально пришли? Вы меня почему руками трогаете? Вы потому что не понимаете, когда я говорю с вами. Я с вами разговариваю, вы же кричите, орете здесь. Не ору я. Не надо так провоцировать. Я вас как провоцирую? Нет. Я с вами. Я не буду разговаривать. Чыгарыңыз болтайды. Вы меня руками не трогайте, пожалуйста. Сүйлөшө тийген жок, мен сизге айтып атам. Вы меня руками все же трогаете. Вы меня не трогайте руками. Молодой человек, давайте выслушайте теперь друг Вот он. Нас подвозят. Массово подвозят. Вот массово подвозят людей. Вот, подвозят. Сен акча тартып аткан сенсиңби? Жок, мен кимге таратып атыптым? Айтып атпайбы баардыгы? Жок, бирөөнү көрдүңбү? Кимин көрдүң менин бергеним ушул жерден? Ушул жерден баардыгын курьерлик этип атат, акча тартып атат. Сен сурап атасың, бир тууган иниси болосуңбу? Мен бир тууган иниси эмесмин, А бирок агасынын баласы болом. Агасынын баласы болсо, э? Ооба. Фамилия? Сизге эмне айырмасы бар? Керек да, сиз жөнүндө бул жерде маалыматтар. Жок, бул жердин Жок, маалыматтар болсо, менин бир фактыңар барбы? Мен ушинтип таратып атканым ушул жерде. Азыр акча таратып, акчасы жерге түшүп кетип тартып алган турбайбы видео. Ким тартып алды мени? Кана, көрсөтүп бериңчи мына жерде. Мына ким таратып алды? Ичине кирген. Жок, тартып А алды. тартып алса, көрсөткүлө, кана, ушул жерден көрсөтүп Бул бергилечи жерде бирок. жүргөнүңөрдүн максаты эмне? Шайлоого. Бул жерде жүргөн. Жок, менин бул жерде кандай эмеге келген, шайлоого келгендерим бар. Ошолорду алып келгенмин. Ошолорду Аларды алып келиш керекпи шайлоого? А эмне кылам мен туугандарыма? Өздөрү келише албайбы? Бирок алар өздөрү келиш керек да. Машина менен албаган бар. Боюнча кечээ эле шайлоо. Жок, сизге эмне айырмасы бар? Сиз айтпайсызбы, сиз эмнеге ичкериде кеңири Мен ичкериге кирбей эле сыртта жүрөм го. Сиз мен чыкканда чыктыңыз. Жок, кечирип коесуңар, мен ичкериде жүрбөдүм. Мен ичкериде жүрбөдүм. Сиз кимсиз, айтпайсызбы? Көрсөтүңөр, силер сразу эле баса калып атасыздар. Жок, тортоп көрсөтчү, макул, кел, кел. Мен ичкериден көрдүңбү? Сен жок, сен көрсөтчү бир. Каерден көрдүңүз? Көрдүңүзбү? Наблюдатель, Мен председатель. көргөнүм, Ичкериде ичкериден кеңири кире элекмин. Сиз кимсиңиз? Мен неме? Наблюдатель А заманда. кирип отура бер, наблюдатель болсо. Эмнеге чыгарып салды го? Давайте. Мен каяктан билейин ким чыгарды? Мен комиссия экенмин. Вот именно, сиз эмне жүрөсүз ичинде анан? Жок, мен ичине киргеним жок, мен сыртта турам дейм. Как баардыгы эле мына кандидаттардан бери келип эле жүрөт. Азыр мындай кылсаң, андай шайлоого тоскоол кылбашың керек. Жок, мен кимге тоскоол болдум? Силер ким болосуңар? Азыр туруп турсаңар, азыр Жок, мен туугандарыма алып келдим дейм шайлоого. Мага сөз берсең, азыр ичине биз кирип чыктык. Наблюдательдер айтып атат, бизге ачык эле акча таратып, акча элеге добуш бердиргенге мажбурлап атат деп. Сиздер Ошонун башында Жалил Атамбаевдин иниси турат. Кепкачан деп айтты. Кирип чыктыңыз. Ичине кирип чыктым мен. Элдин баардыгы айтып Көрүп атты. чыктым. Кепкачан. Көрдүңүзбү? Жалил Атамбаевдин иниси деп. Турсаңар, суроо берип атасыз. Турсаңар, сиз көрдүңүзбү акча тараткан, ичине кирипсиз? Эми мындай кыл. Кандай кылайын? Эми токтот. Эмнени токтотоюн? Токтот. Бул жерден чыгып кеткиле бул немеден. Жок, мен эмнеге бул жерден чыгып кетем? Мен шайлоочулар, шайлоо менин тууганым бар. Эгерде шайлоо бузула турган болсо, так, анда жаман болот эне. Кандай кылып бузулат? Сиз Себеби бул жерде мыйзам бузуу болуп атпайбы? Жок, мен мыйзам бузуу болгондон кийин баардык саясий партиялар шайлоонун жыйынтыгын жокко чыгарат. Бул шайлоо участогунун жыйынтыгын жокко чыгарышыбыз керек. Ооба. Себеби мына артынан эшик бар экен. Бул жакта Жалил Атамбаевдин иниси турат экен. Көрүнгөнгө акча таратып киргизип атат. Мына баардыгы айтып атат бизге. Бүт видеого, сүрөткө тартып алдык. Мындай мыйзам бузуулар баардык жерде катталып атат. Баардык жерде дээрлик, баардык жерде ушундай болуп атат. Бирок именно ошол жерде открыто эле болуп атпайбы? Баардык жерде открыто болуп атат, баардык жерде. Мен өзүм көрүп келдим, бюллетенге белги коюп туруп берип аткандыгын. Жок, шайлоо комиссиясынын Жок дегенде фотого, видеого тартып алдыңыздарбы? Барбы ошол нерселер? Айдап чыгып атат. Анча мынчасы бар. Чыгат азыр. Айтып берсеңиз сиз да. Шайлоо деген таза болуш керек да. А булар контролдоп, ар бирин барганда ошонун жанында мынтип көрсөтүп атышат. Андай болбойт да. Ошону айтып койсок, биз чыгарып атат. Кана, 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 көрсөтүңүзчү. Мына киши, ушул киши ар бир адамды алып барып акча салып атат. Калпакчан киши, калпакчан. Ошол киши. Атамбаевдин тууганы дегендер. Мына, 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 мына. А, калпакчан ал. Ошол, ошол. Ошол кишиби? Ооба. Анан мына киши деле, ушул киши прям сүдүрөп эле алып чыгып кетти. Адамдарды карап атпайбы? Ушул киши. Мына ушул киши мени. Даже бюллетенди деле өздөрү салышып атат. Сен айырып турган укугуңар жок, кеткиле десем, мени алып чыгып коюшту. А шайлоо комиссиясынын төрайымына айтсак, алар агаларга Именно. Бул жерде.